Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 2-январь 2025-жыл. Ноокаттагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Бүгүн кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, анан биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса күн сайын курстарды чыгарып турабыз, достор. Банктардын баардыгы жабык. Буюрса, биринчи күндөн банктар иштеп баштайт экен. Азырынча только обменкаларды көрсөтөбүз, достор. Обменкаларда, акча алмаштыруучу жайларда рубль 0,80 экен, достор. Кечээ 0,78 эле, бүгүн бир аз көтөрүлүп калыптыр. Ал эми доллар 87,00, казак теңгеси 0,16 дейт. Рубльдин сатып алуу болсо 0,85 экен, достор. Мына ушундай обменкалардын баардыгында рубль курс бирдей экен, достор. Лайктан басып, башка бирөөгө дагы көрүүгө себепчи болуп коюңуздар. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.